Мен қазір апаларым мен жеңешелерімнен қанша жылдық стажы бар екенін, кімнің қанша мыңға келгенін сұраймын. Бастаңыздар, кім бірінші келген, кімнің стажы Мен көп? келгем. 91-жылы апрельдің 9-ы күні келін болып түскем. 33 жыл стажым бар. 1,5 мың теңгемен келгем. Сіз қанша келдіңіз? Ал енді жылын айта сал. Қанша жыл? 94-жылы келдім, 30 жыл стажым бар, 5000 теңгемен келдім. Шынымен 5000. 98-жылы келдім, 25 жыл стажым бар, 40 000 теңгемен келдім. Мен 2003 жылы түстім, 20 жыл стажым бар, 45 мыңмен келгем. Мен 2007, 17 жыл стаж, 60 000 теңге. 2018, 5 жылдық стажым бар, 400 000 теңгемен келгем. Плюс қой бар. Мен 2022-де келдім, 2 жыл болды түскеніме, 1 миллионмен келдім. 1,5 миллион. Менің 26 күн стажым бар, 1,5 миллион. Енді мен рекке шықпасам, таяқ жейсіздер ме? Рекке шығарыңдар мені.